бирөөгө жамандық қылсаң өз башыңа тиерин унутпа бирөөгө ор казсаң тайыз каз өзүң деп аталар бекеринен айтқан емес. адамдарды шылдыңдоо мыскылдоо басмырлоо келеке кылуу сын тагуу сыяктуу сыпаттар бұл адамды мойнындағы қары сыяктуу аны бир күнү керт башың менен төлөөгө туура келет Бүгін бирөөнү шылдың кылсаң эртең сени дагы бирөөлөр шылдыңдайт Бүгін бирөөгө сынтақсаң ертең ошол сынтаққаның көп өтпөй өз башыңа келет жада калса күнөө кылган адамды да басмырлоо туура эмес хадисте ким мусулман бир тууганын бир күнөөсү үчүн айыптаса айыптаган ошол күнөөнү кылмайынча өлбөйт деп айтылган адамдагы исламдын эң жакшысы өзүнө тиешеси жок ишке кийлигишпегени делет хадисте өкүнүч кайгы капанын көбү ушак айтып бирөөнүн ишине кийлигишүүдөн бирөөгө көрө албастык кылуудан бирөөнүн айыбын ачуудан улам болот бирөөнүн ишине кийлигишкенден мурда өзүбүзгө суроо берели мунун мага эмне пайдасы бар мындан башка пайдалуу зарыл ишим жокпу өзүмдө ушундай кемчилик жокпу өзүңдүн кемчилигиңди биле туруп бирөөнөн кемтик издеген акылдуунун иши эмес хадисте ким мусулман бир тууганынын айыбын жапса аллах кыяматта анын айыбын жабат ким мусулман бир тууганынын айыбын ачса аллах анын айыбын үйүнүн төрүндө отурган жеринен ачат деп айтылган бирөөнүн айыбын ачам деп өз абийириңди айрандай төгүп алба бирөөнү сындагандан мурда өзүңдү карап чык уулуң болсо бирөөнүн баласын кызың болса, бирөөнүн қызын сөз қылба. аталар уулуң болсо ұзын сүйлөбө кызың болса кыя сүйлөбө деп бекеринен айтқан эмес бака майрыгын билбей жыланды ийри дейт қайғысына кайгысына ба. бақтысына қуан. өз башындағы төні көрбөгөн бирөөнүн башындағы чөпті көрөт дегендей кээде өз кызыңдын жарым жылаңач жүргөнүн балаңдын тарбиясыздыгын үй бүлөңдүн ыймансыздыгын көрбөй бирөөнүн бала чакасына сын айтасың ооба өз катаңды көрүү абдан кыйын аны оңдоо андан кыйын бирөөнү сындагандан мурда өзүңдү карап чык адамдын даңкын чыгарган тил тарпын чыгарган тил оболу өзүбүздү үй бүлөбүздү балдарыбызды оңдогонго аракет кылалы ошондо башкаларга көңүл бурганга да акыл айтканга да убакыт табылбайт а башкалар жөнүндө ойлонсок да ойлоп сүйлөйлү